There is water Полдо on the толтура суу. floor, தரையிலே தண்ணீர் இருக்கிறது. and you are busy А сиз болсо аны арчуу менен алексиз. அந்த தண்ணியை அகற்றும்படியாக நீங்கள் துடைத்துக் கொண்டிருக்கிறீர்கள். Ошол эле учурда суу кранын жапкан жоксуз. நீர்க்குழாயை அடைக்காதபடி அதை நீங்கள் செய்ய முயற்சி செய்கிறீர்கள். As long Кран as ачык турганда the tap is open, the water суу will ага not берет. stop flowing. நீர்க்குழாயை நீங்கள் அடைக்காத வரை அந்த நீர் தொடர்ந்து வடிந்து கொண்டுதான் இருக்கும். அதை நீங்கள் தடுக்க முடியாது. Jesus told Жакан his 16:33 disciples Ыйса in шакирттерине John айтты: 16 verse 33. Be of good cheer. «Кайраттуу болгула, I have анткени мен overcome the бул world. дүйнөнү жеңдим». ஆண்டவராகிய இயேசு கிறிஸ்து உங்கள் திடன் கொள்ளுங்கள் என்று. In the same John 19, Жакан 28, 19:30да ал айтты: It is finished. «Аткарылды». These were Бул жар statements салуу, of бул дүйнөнүн firm promises куткаруучусунун бекем by the убадасы. Savior of the world. Peace in Christ Бир гана is Машаякта the only чыныгы true тынчтык, peace. There is no башка other тынчтык peace. жок. உலகத்தின் இரட்சகராகிய ஆண்டவராகிய இயேசு கிறிஸ்துவிடமிருந்து கடந்து வருகிற உலகத்தில் கிடையாது. Christ Машаяк has overcome the дүйнөнү world бизге чейин эле жеңди before us. And жана has given ал a түбөлүккө permanent blow биздин бүт to көйгөйлөрүбүздү all our чечти. problems. Tell Кошунаңызга айтыңыз, permanent blow. «Түбөлүккө чечти» деп. ஆண்டவராகிய இயேசு கிறிஸ்து அவர் செய்த செய்கையினாலே. This will lead us to Бул бизди бүгүнкү насаат сөзгө алып барат: titled туруктуу A Lasting чечим. Solution. Tell your neighbor, a lasting Кошунаңызга solution. айтыңыз: туруктуу чечим. ஒரு நிறைவான தீர்வை நாம் காண வந்திருக்கிறோம். அருகாமையில் இருப்பவரிடத்திலே சொல்லுங்கள். And this will take us to the book of Mark 2. Марк, экинчи மூன்றாம் бөлүм, அதிகாரம். биринчи аяттан бешинчи аятка чейин. Again entered Бир the нече күндөн Capernaum. кийин The people Ыйса heard that кайрадан he had Капернаумга come home. келди. So many Анын gathered үйдө экендиги маалым that болор there замат was no room көп left, эл чогулуп not калды. even outside the Ал door. эмес, And he эшиктин preached the алдында word да to them. орун калбай калды. Some of them came, Ыйса болсо bringing to him элге Кудайдын сөзүн a айтып paralytic, жатты. carried Ошондо by төрт four киши men, ага since they бир could шал not get оорулууну into Jesus көтөрүп келди. because of the crowd. Алар They элдин made an көптүгүнөн opening Ыйсага жакын in the бара roof алышпай, above үйдүн Jesus. чатырыны ачышты да, After ал digging турган through it, үйдүн төбөсүн lowered тешип, the mat, шал оорулуу адамды, the paralyzed man оорулууну was lying төшөгү on. менен түшүрүштү. When Jesus saw their Алардын faith, ишенимин көргөн Ыйса шал we talk оорулууга: about faith. When Jesus saw their faith, he said to the paralytic, "Son, «Балам, your күнөөлөрүң sins кечирилди» are forgiven." деди. The people Адамдар were күтүшкөн expecting Ыйса ага: Jesus to say, "Rise «Ордуңдан and walk." тур да бас» дешин. But instead, Бирок анын Jesus ордуна said, Ыйса айтты: "Go, «Бара your бер, балам, sins are forgiven." сенин күнөөлөрүң кечирилди» деди. Usually, Негизи anything дүйнөлүк that cannot be адамдар quantified өздөрү санай албаган нерсени четке кагышат. at all are least considered by worldly people. When you tell the worldly people, Эгер сиз дүйнөлүк you are адамга blessed, айтсаңыз, «Сиз бата they say, аландыңыз» "Where is the деп, blessing you are алар talking айтышат: about?" «Сиз айтып жаткан бата кана?» When you деп. tell the people of the world, Бул дүйнөнүн you are адамдарына healed, «Сиз айыктыңыз» деп айтсаңыз, алар "Where is the айтышат: healing?" «Айыгуу кана?» деп. They were expecting Jesus to say, Алар "Rise күтүшкөн and Ыйсадан walk." Instead, «Ордуңдан Jesus туруп said, бас» дешин. "Your sins are forgiven." Анын ордуна Ыйса айтты: «Сенин күнөөлөрүң кечирилди» деп. திமிர்வாதக்காரன் ஒருவனை சொல்லுகிறார், உன் பாவம் மன்னிக்கப்பட்டது, நீ கடந்து செல் என்று. Usually, Негизи anything that cannot дүйнөлүк be адамдар өздөрү quantified санай албаган нерселердин are баарын least четке кагышат. considered. Өздөрү санай by албаган worldly people. нерселерди. The things of Кудайдын God ишин cannot be quantified ченей албайсың. in terms of Акчага money же and position биз ээлеген орун at менен all. андай ஆண்டவர் болбойт. வழங்கக்கூடிய கிருபையானது உலகத்தின் வழக்கப்படி நாம் கணக்கிட முடியாது. They were Алар expecting күтүшкөн Jesus Ыйсадан to say, «Ордуңдан тур "Rise да and бас» walk." But дешин. Jesus Бирок Ыйса went straight to the көйгөйдүн root. дал өзүнө, This is why we тамырына talk about кайрылды. a lasting solution. Ошон үчүн биз туруктуу чечим жөнүндө сүйлөшүп жатабыз. Бүгүн адамдар көйгөйдүн чечилиши жөнүндө ойлонуп, тынчсызданып жатышат. Анын себеби жөнүндө ойлонбой эле. Бүгүн адамдар айыгуу жөнүндө тынчсызданып жатышат. Ошол эле учурда себеби жөнүндө, күнөө жөнүндө ойлобой эле. Бүгүн адамдар бата жөнүндө тынчсызданып жатышат, күнөө жөнүндө эмес, ошол жакырчылыктын себеби болгон. Бүгүн адамдар ийгилик жөнүндө тынчсызданып жатышат, күнөө жөнүндө эмес, ошол көңүл калуулардын себеби болгон. About the sin, the cause of disappointment. இந்த கதையிலே நாம் காணும் ஒரு காரியம் என்னவென்றால், அந்த பிரச்சனைக்கு தீர்வான ஒரு முடிவு காண வேண்டும் என்பதற்காக. Качан сиз көйгөй жөнүндө тынчсызданып, ошол көйгөйдүн себебине кайдыгер болсоңуз, анда сиз туруктуу чечимге ээ эмессиз. Качан сиз көйгөйдүн чечилиши жөнүндө тынчсызданып жатсаңыз, ошонун себеби жөнүндө эмес, анда сиз туруктуу чечимге ээ эмессиз. Мына ошон үчүн көйгөй кайталана берет, кайталана берет. ஒரு பிரச்சனைக்கு தீர்வு காண வேண்டும் என்று நாம் அனைவரும் ஆசைப்படுகிறோம். தலை தூக்குவதை நாம் காண்கிறோம். Көйгөй кайталана берет. Анткени биз ал көйгөйдүн себебин, тамырына көңүл бурбай жатабыз, кайдыгер болуп жатабыз. Качан биз анын себебин унутуп эле аны менен күрөшө берсек, бул мисалы дарактын бутактарын кесип, бирок анын тамырына тийбегендей болуп калат. Бүт кыйынчылык, оорунун себеби бул күнөө. Кыйынчылык, оору дегеним бул сизге дискомфорт жараткан баардык нерселер. Айырмасы жок. Эмне сизге дискомфорт жаратпасын, анын жок кылуунун себеби, жок кылуунун жолу себебин жок кылуу болуп саналат. Күнөөнүн кечирилүүсү бүт кыйынчылыктын, оорунун тамырынын кесилүүсү, түйшүктүн, баардык нерсени айтсаңыз болот. Качан Ыйса «Бара бер, сенин күнөөлөрүң кечирилди» дегени, бул бүт тамырлардын кескени. Кошунаңа айт, күнөөнүн кечирилүүсү бүт кыйынчылыктын, оорунун тамырынын кесилүүсү. Ыйса «Бара бер, күнөөлөрүң кечирилди» дегени, бул сен чындыгында айыгууга ээ болдуң дегени менен барабар. Анткени күнөө бул жандын оорусу. Кошунаңызга айтыңыз, күнөө бул жандын оорусу деп. Мен сиздерди укпай жатам. Качан ал кечирим алганда, сиз чындыгында айыктыңыз. ஆன்மாவிலே காணப்படக்கூடிய வியாதி தான் பாவம். அது தீர்க்கப்படும் வேளையிலே நீங்கள் விடுதலை பெறுகிறீர்கள். Сизге дискомфорт жаратып жаткан, сиз эмнеге туш болдуңуз? Сизге эмне дискомфорт жаратпасын, мунун себеби күнөө. Ыйса «Бара бер, сенин күнөөлөрүң кечирилди» дегени ушул. Качан сиз күнөөдөн айыксаңыз, сиз чындыгында айыктыңыз. நீ சுகமாக்கப்பட்டாய் என்றுதான் பொருள். Мисалы, кыйын жумуштан стресс алган адам, ошонун айынан башы оору пайда болот. Эгер ал адам Чындап эс алууну үйрөнсө, ал убактынчалык баш оорунан арылат. தங்குகிறது. Мен эмнени айткым келип жатат? Күнөө үчүн жазадан куткарылган адам кайра эле күнөөгө батышы ыктымал, качан оору кеткенде, кыйынчылыктар менен жакырлык кеткенде. Мына ошон үчүн Ыйса айткан: «Бара бер, сенин күнөөлөрүң кечирилди», — деп. Күнөө өлүмдү жана ооруну алып келет. Шайтан ушулардын баарынын автору болуп саналат. Мындайча айтканда, шайтан булардын синоними болуп саналат. Шайтан кыла ала тургандын баарыны күнөө да кыла алат. நாம் காண வேண்டிய காரியம் இதுதான் பிரியமானவர்களே. Whatever you are facing now, Азыркы учурда сиз эмнеге туш болбоңуз, эмнеге сиз анын баарынын тамырын кесе албайсыз? Дайыма чечилиши үчүн кун төлөп алуу түбөлүктүү, айыгуу түбөлүктүү. Тамырды кесиңиз, даттана бербей тамырды кесүүгө даярсызбы? Рахмат.